Туғандар, біз азыр Оштогу Кулатов Кичи районунан сатыла турган жаңы ремонт болгон 3 бөлмөлүү батирди көрсөтөбүз. Кулатов Кичи району 12-чи үй. Мына маңдайда көрүп турасыздар, Төлөйкөндөгү Ихлас курулуш компаниясы курган Ош Плаза, ошонун эле маңдайында болуп калат. Бул жерде мына Ак Ниет аллеясы, бул жагы болсо билесиздер, Кулатов Барсбек айлампасы, базарчык бар. Ошол жактан бери келе жатканда, бул жерде билесиздер, мына Тогуз булак Форель кафеси бар. Нарагында болсо Нур деген супермаркет бар. Анын нар жагы Ак Ниет болуп калат. Ушу аллеяны бойлогон ички көчө бул. Ушул жерден тугандар, Нур менен Форельдин ортосундагы көчө менен бияка киресиздер. Мына маңдайда турган үйдө бул Г формасында 2 подъезден 4 подъездүү көп кабаттуу үй. Анан бул жерде жакшы жери, бул жердеги 4 подъездде жашаган жашоочулар бул жака атайын пульт менен дарбаза коюп алыптыр. Келе жатканда пультту басканда пульт менен мына дарбаза электрический өзү ачылат экен тугандар. Кыскасы, жат адам бияка кирбейт экен да. Пульты жок адам, доступ жок адам кире албайт экен да биякачы. Келиңиздер, мына ушул үйдүн 3-чү кабатында жайгашкан. Азыр кирип көрсөтөбүз. 3 бөлмөлүү батирди жаңы эле ремонт кылып коюптур. Азыр ээси менен сүйлөштүк, өздөрү ноокаттык экен. Ноокаттан келишти. Азыр батирини ачып, даярдап турат да. Мына турган унаалар бар го. Ушул унаалардын бардыгында ээсинде пульту бар. Пульт менен дарбазаны ачып туруп, анан бул жака кирет да. Биякта мына солдон эсептегенде 1-чи подъезд, 2, 3, 4 болуп кетет. Ушу Г формасында жайгашкан 12-чи үй, Кулатов Кичи району. Ушул подъездге киргенде тетиги терезеси ачылып турат. Сквозной 3 бөлмөлүү жаңы ремонт болгон батир тугандар. Азыр кирип баасын айтабыз. Кеттик. Келиңиздер тугандар, 3-чү кабатка чыктык. Мына ушул батир. Мына бул сырткы темир эшиги. Эшикти ачып туруп ичкери киресиздер, мына бисмилла. Баштадык. Ремонт жаңы болгон. Ремонт болгондон бери эч ким жашай элек. Ушул 3 бөлмөлүү батирди 69 000 долларга сатууга коюп жатат да. Ремонтту жаңы бүтүрүп, усталар инструменттерини жыйнаштырып чыгып кеттир да. Бүт барын жаңы кылыптыр тугандар. Өтө сонун. 105-чи серия 3-чү кабат болуп эсептелинет. 69 албетте кеми бар. Бир аз түшүп берет ырымына. Бул эми коридор. Сразу эле оң тараптан баштай берели. Мына оң жакка бурулганда, мына бул биринчи эшикти ачканда тугандар, эшиктеринде бүт заманбап жаңы эшиктен койгон да. Бул жагы мына кампасы, кладовка деп коебуз. Бүт текчелеринен бери бардыгын жасап чыккан. Андан кийинки эшиктен киргенде бул ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Ата-энелердин уктоочу керебети ушул жерге коюлат. Эки жагына кичинекей тумбучкалары коюлат. Үстү жагына 2 лампа койгон. Мына жерге билесиздер, эмерек коюлат. Ата-энелердин кийим кечеси ушул жерде болот. Бул жерге эмерек буйртма берип, эмерек жасатып койсоңуздар жакшы болот. Бул жагы мына жана гибкий мрамор менен жасалган, өтө сонун болгон тугандар. Бул жерде 2 электроточкасы менен. Бул жерден эле өчүрүп жандыра берсе болот да. Анан терезеси мына бул жакта жайгашкан. Көрдүңүздөр? Ош Плаза ушул жерден даана көрүнүп турат да. Көрдүңүздөр? Даана көрүнүп турат. Бул эми ата-энелердин уктоочу бөлмөсү. Ал эми бул жака бурулганда мына эшикти ачканда тугандар, бул жака да атайын текче жасап коюптур. Текче дегенде шкаф. Ушул жерге дагы ушу ашыкча кийимдерди жайгаштырып койсо болот да. Анан бул жака жүрүңүздөр. Мына бул жер коридордун уландысы. Мына бул бөлмөгө киргенде бул дагы уктоочу бөлмө. Бул эми балдар бөлмөсү болуп эсептелинет. Коноктор келгенде ушул бөлмөгө жайгаштырса болот. Бүт мындай гүлдүү туш кагаз менен жасалган. Мына бул чекеге дагы эмерек жасатып коюш керек. Полу бүт бардыгы ламинат, анан астынан жылуулап туруп, анан кийин ламинат басыптыр да. Бул жагы эми ортодо жанагы эшик терезе болчу, аны алып салып тугандар. Бул жагын балкон кылып койгон. Балкон негизи өзүнүн родной балкону да. Бул дагы ичине мына МДФ менен жасалыптыр, бирок ичинен базальт менен жылууланыптыр. Терезеси дагы мына пластик терезе. Как раз чоң көчө жакты көрсөтүп турат да. Мына жерлерге, бияктарга бүт электроточкаларын коюп чыгыптыр. Мына жерге мына гүлдүү сүрөт дагы түшүрүлүптүр да. Жакшы жасалыптыр негизи. Андан кийин бери келиңиздер. Бул жагы мына ваннасы. Ваннага кире турган болсок, төрдө ваннасы жайгашкан. Сол тарапта күзгү, раковина, аристондон бери бардыгы коюлган. Аристондун астына кир жуучу машинаны жайгаштырып койсо болот. Эми бул жака кириңиздер. Бул эшиктен киргенде бул мейманкана, зал. Конок бөлмөсү болуп эсептелинет. Төрдө балкону бар. Бул жагы ТВ зонасы, ортосу гибкий
мрамор менен жасалган, ТВ зонасы мына электроточка, антенна, интернет бардыгын киргизип коюптур. Бул жерге чоң телевизор коюлат, болду. Калганы бүт ошо мрамор өңдүү, көрүп турасыздар, ачык түстөгү моющий обой. Потолокту караңыздар мына. Жана кермешип, гипсокартон менен, анан натяжной потолок менен жасаган, люстра, софиттерини, анан мына ичине дагы лампа коюп, аябай жарыгын жакшы кылып жасаптыр да. Балкон менен ортодо пластик эшик терезе бар. Отопление радиатору родной, чугунный. Бул жакка чыкканда, бул үйдүн короосу жагында, батыш тарабында жайгашкан балкону. Бул жакка да мына шкаф коюп койсо, жүктүн баарын ушул жакка жыйып койсо болот. Бүт ичине мына МДФ пластик, ушуну менен обшивка болгон, бирок мунун ичине базальт менен жылууланып тур турганда. Терезеси пластик. Анан мына сыртына атайын зым тартып коюптур, кир жайса болот экен. Анан бул жактарга да мына лампаларды койгон, көрдүңүздөр? Ремонтту негизи пайпайлатыптыр, жакшы жасаптыр. Эми ашканасыны көрсөтөлү, келиңиздер. Ашкана бул жакта. Мына жакка киргенде бул ашканасы. Ашканага киргенде бүт сол тарабына эмеректи жасатып орнотуп койгон. Бүт столешницасы, идиш жуучу жайы, бул жакта мына текчелери менен буу сормосу, газ электропечкасы, газ киргизилген, электр тогу бар, бардыгы бар. Бул жакка болсо муздаткыч коюлат. Терезеси бул жерден асты үстүнөн эки жеринен ачылат. Радиатор дагы мындай радиатор коюлуптур. Анан ортосу мына фартугу турганда көрүп турасыздар, ошо гибкий мрамор менен жасалган. Полу ламинат. Дуалдары бүт обой болгон, көрдүңүздөр? Эшиктер бардыгы эле бөлмөлөрдүкү окшош, бирдей. Кээ бири мына айнектүү, кээ бирлери глухой. Заманбап ак түстөгү эшиктерден да. Анан эми 105-серия 3 бөлмөлүү батирлердин ажатканасы өзүнчө болот. Бул жакта да ошо полдон баштап потолокко чейин кафелдеп жакшынакай кылып жасап койгон. Унитаз орноткон, көрүп турасыздар. Унитаз бар, жаңы коюлган. Турбалары дагы жаңыланган. Ушул. Анан сырттан киргенде бул жерге баягы бут кийим тизе турган полка коюп коюш керек. Үстүндө мына автомат терилиптир. Ушул батирди $69.000 сатууга койду. Локация жайгашкан жери өтө сонун тугандар. Бул Кулатов Кичи району мына жолдун наркы бетинде эле Ош Плаза. Ал бүтүп ишке кире турган болсо өтө сонун жер болот. Нар жагы Нурзаман бүттү. Нурзаман уже элдер жашап атат. Ал жерде торговый центр иштеп атат тугандар. Жаңы жол асфальт болду, аллея бар бул жерде, дарыкана, кафе, маркет, терминал, банкоматтар бүт бардыгы бар да бул жердечи. Мектеп бар жанында эле. Төлөйкөндө да Керметов мектеби бар. Бул жерде бар. Наракаракта Манас мектеби бар. Мектеп көп. Транспорттон вообще проблема болбойт тугандар. Жашай бересиздер. Анан бала бакчалардагы, мисалы, ушу Кулатов Кичи районунда, Анарда, Төлөйкөндө ушу бала бакчалар бар. Транспорт бардык жерде бар. Ушул батирди эми колдон чыгарбаңыздар деп биз сиздерге сунуштаар элек. Азыр келип, ээси ачып берди эле, бир катар көрүп, анан $69.000 деген бааны коюп берди. Ошол бааны сиздерге айтып, мына видеону тартып чыгарып атабыз. Видеого лайктан басып, комментарий жазып, батир издегендерге бөлүшүп коюңуздар. Эгер ушул батир сиздерге туура келди, анда ээсине телефон чалып, алло, болду, шаарда жолугайлы, батирди барып көрөлү, шыр эсептешели деп туруп, эсептешип, сразу госрегистр нотариуска барып өткөрүп алсаңыздар болот. Ушул тугандар, баарын көрсөттүк го, эч нерсе калбаптыр. Бирок батир пай болуптур, пай. Кеттик анда, жүрүңүздөр.